Устат шагирт салттык музыка борбору конференциянын катышуучуларына атайын көп элек менен келип олтурат. Эмесе сахнага Муз чырак темир ооз комузчулар ансамблин чакырабыз. Ишеналы Арабаев жана Бүбүсара Бейшеналиева атындагы университеттердин студенттери, ошондой эле Токтогул Сатылганов атындагы номер 69 окуу тарбиялык комплекс гимназиясынын окуучулары Жумамүдүн атабыздын 100 жылдыгына карата 100 темир ооз комузчудан турган курама ансамбль менен бизди конокто.